Урматтуу туугандар, баардыгыңыздарга кулагыңыздарга күмүш сырга. Деги эле айтып коеюн, мындай бизнесмендердин ушундай сүрөтүн коюп алып, аферисттер өтө көп да. Мына менин сүрөтүм коюлган. Бул жерде полный мына «Билим айына предприниматель» дейт, «Лидер Мобайл», мынакей круглосуточно бүттүгүн жазып алган, сүрөттү коюп алган. Анан мына бул жака жазып атпайбы, иним дейт. Мына Исламда курмабак иним бар. «Ассалам алейкум, Ислам, чалып койчу, бош болсоң, бир жардамың бар эле», — дейт. «Бош эмессиң, братан, эмне кызмат?» — десе, «Акча керек болуп атат», — дейт. «2 сааттан кийин срочно болуп калды. Канча?» — десем, «700», — дейт. «Угулган жок», — дейт, «сеники», — дейт. «Виза ушул», — дейт. Бул көрдүңөрбү, туугандар, башкаларга деле, бирөөлөргө өтө кылдаттык менен картаңарды жибербей, акча бакчаңарды салбай абайлагыла. Мындай аферисттер, мындай мошенниктер деги эле анан мынча акчаң мынча көбөйтүп берем, мынча кылсаң мынча, анан Россияда кызың больницага жатып калды, тигинтип калды дегендерге вообще ишенбеш керек, туугандар. Өтө кылдаттык менен кыргызстандыктардын баарына кайрылуу кылам. Ушул нерсе, мына караң, бул менин турат колумда. Бул Исламга жазганда мен болуп калып атпаймынбы. Мынакей, мен бул жерден чалып аттым, буга албай атат, срочный иш болуп калды. Ушундай аферисттер көп. Мынча салсаң тигинче. Анан да интернет магазиндер да көбөйүп кетти. Бирдеке интернетте коюп алып, акчага отурсаң. Алло, алло, Билим брат, алло, Билим брат, Билим брат, сен Билим брат менен сүйлөшүп атасың. Афер брат, Билим брат, сен Билим брат менен сүйлөшүп атасың, сүйлө. А көрдүңбү, сүрөттү коюп алган. Алло, угулбайт да. Аферист болсоң, каяктан угулат, эй, каяктан угулат аферист болсоң? Анакей, ушундай, туугандар. Ошон үчүн абайлагыла, өтө абайлагыла. Мына баардыгына атайын публикация кылып чыгарып атам силерге. Ушуну баарыңар көргүлө да, баардыгы менен бөлүштүрүп койгула. Мынакей, келтирген номери да окшош алган, бияка да жазып алган англисче, кыскасы, баардыгын келтирген да. Салам алейкум баарыңарга.